Учурда бул жерде чоң майрам. Анткени таза суудан кыйналган эл максатына жетти. Алай районунун Гүлчай айыл өкмөтүнө караштуу Гүлчай айылында таза суу маселеси чечилди. Буга чейин аталган айылда күнүнө 2 саат гана ичкенге жарактуу таза суу чыгат эле. Азыр болсо атайын бардык айылдардын тургундарынын санынан 3 эсе көп адамдарга жетерлик сууну камсыздоочу кампа курулду. Курулуш иштери мындан 5 ай мурун башталып 2024 жылдын 26 октябрь күнү аталган таза суунун ачылышы болуп өттү. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу алайлыктар, баардыгыңыздар менен көрүшүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Албетте, көп түкүрсө көл болот деген ушул бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, мындай чоң иш-чара бүгүнкү күнү ошонун башында турабыз. Районубузда бир топ социалдык объектилер курулуп атат. Бир топ социалдык объектилер Кудайдын буйруса курулуунун астында турат. İşçarağa Joğur Kengiştin deputatı Ulan Primov, Canar Akayev, Eldiyar Sulaymanov, Azamat İsrailov katışıp, saltanattu azemde açıp berdi. Gülçü ayılının turgundarın taza suu menen kamsızdoo maksatında Ayutapan ayılının Aygır Bulak uçaskasından 38 kilometr aralıkka taza suu tartıp gelingen. Salamastarbı, urmattuu körçülör, azır uşul barıñızdar köp болуп аткан ушул Алай районундагы борбору ушул Гүлчө айылында суу түтүктөрдү суу таза суу тартып келүү максатында иш баштаганбыз. Бул суу мурун 1966 жылы эле салынган суу экен, бирок анын баарын жаңыртып биз 38 километр аралыкта суу тартып келип атабыз. Бул деген сөз баягы булак суудан. Азыркы учурда бизде ушул жерде секундасына мындай жалпысынан айтканда бир кишиге 180 литр суу берилет. Негизи норма боюнча 60 литр, бирок бул калк дагы мындан ары өссө дагы ошого жараша деп туруп биз 3 эсе өссө дагы суу жетиштүү болот. Жалпы долбоордун баасы 63 миллион 500 миң сомду түзөт. Долбоор демөөрчүлөрдүн жардамында ишке ашырылган. Эң негизги демөөрчүлөрдүн бири Ассафа коомдук биригмеси 41 миллион 500 миң сом бөлүп берсе, Примов кайрымдуулук фонду 1 миллион акча жана 1500 литр күйүүчү май менен жана керектүү техника менен камсыздаган. Жергиликтүү бюджеттен 8 миллион 800 миң сом бөлүнүп, калган каражаты каалоочу демөөрчүлөрдөн топтолгон. Ассафа ошол 41,5 миллион сом акча которулду бул таза сууга Гүлчө айылына. Ошол акча сарпталды. Бул жерде 7 километрине темир турба коюлду, калган 31 километрине палтелен турба коюлду. Основной Ассафа фондунун кылган жумуштары мектеп, медресе, мечит, больница салабыз буга чейин социалдык чарчаларды. Андан кийин ушу таза суу. Бүгүнкү күндө таза суу түтүктөрү талаптагыдай толук тартылып, Жаңы Сабай участкасындагы суу кампага туташтырылды. Тартылып келген таза суудан Гүлчү айылынын 10 миңден ашык тургундары таза суу менен камсыздалды. Көптөн күткөн максат орундалган эл өз ыраазычылыгын билдиришти. Биз илгертен бери ушу жерде чоңоюп өсүп, ушул жерде балдарды ушул жерден өстүрүп атабыз. Ушундай жакшы суу алып келгенине ушул өзүбүздүн айыл өкмөтүбүз, акимибиз, ушу биздин Алайдын чыгаган балдары, ушу баары ушуларды биздин таза суу алып келгенге өтө чоң жардамдары тийди. Мына биз угуп атабыз, көрдүк азыр баары жогу сыйлыктарын алышты, жардам бергендерге чоң рахмат. Ошо суудай өмүрлөрүн берсин, ошолордун бактылуу болсун, ошо тынчылык болсун, ушу элден ушунча бат алып, ушу балдарга өмүрлөрүн берсин, өмүр узун болсун. Рахмат баарыңарга. Bunu murunku cıldarı mına Sarbulak'tan ap gelip gördük. Al cerden geliş kıyım olup, elden su talaş olup kalıp, turaları cerilip çoldum oyunda. Gelbey sudan öte kıynalıp, ona nasoslar da koyup girgen biz. Aile hükümetler nasos koyup, nasoslar güyüp getirdikken, güyüp getirdikken üstünde 3 günde, 4 günde sular çok olup kalıp attık. Ona göp köçelerimizde su çıkmay, kıyla kıyınçılıklar olup, el suudan көлө кыйналып атканбыз. Мына 40 километрге жакын жерден таза сууну биздин Гүлчү айыл өкмөткө алып келип, бүгүн ачылышы болуп турат. Биз өтө кубанып атабыз ушу акимге, өкмөткө жана ушу сууда иштеген балдарга бардыгына Алла Таала ден соолук берсин, өмүрлөрүн узун кылсын.